сайын Суперинфо гезити суперсулу сынағын өткөрүп, анын жеңүүчүсүн кыштын ызгарында ысык экзотикалык өлкөгө жөнөтүүнү жакшы жөрөлгөгө айлантып алганы белгилүү. Бул ирет сынактын жеңүүчүсү Гүзеле Келдибаева жана дагы гезиттин башкы редактору Бурул Исмаилова толкуну жээкке урган көк деңиз, жыл бою жер жемишке бай Индиянын Гоа штатына бет алышкан. Индияга Кыргызстандан түз каттам жок болгондуктан, Алматыдан Араб Эмираттарынын Шарджа эл аралык аэропортуна учуп, андан ары гана Гоа штатына сапарланып, баш аягы жолдо бир сутка жүрүп олтуруп, акыры экзотикалык ысык штатка жетишкенин айтышат каармандарыбыз. Саякатчылар Гоага түн бир окумда жетип алгачкылардан болуп, алардын көз алдына түнкү Гоа сүрөттөлгөнүн айтышат. Көчөлөр караңгы, анда-санда гана бүлбүлдөп жанган жарык бар. Бул күнү узак жолдон чарчаган кыздар дароо мейманканага бет алып, бүгүнкүдөн эртеңкиси кызык деп эс алууга шашылышканын айтышат. Алгач эле бизге тамак ашы тууралуу айтып беришти. Жергиликтүү калктын ачууга өчү бардай. Кандай даам болбосун түрдүү кошумча татымдарды кошуп салышат экен. Тамак ашы аябай ачуу экен. Тамактан көбүнчө бул күрүчтөн жасалат морепродукты. Өзгөчө мага жактуу, уст этси жакты, абдан жакшы жасайт экен. Гоа штаты мөмө жемиштерге бай берекелүү жер дейт Гүзеле. Ананас, кокос, папайя, в общем, все там, все фрукты есть, все овощи очень вкусные. Гоа жергеси менен тааныштырып жүргөн гид тропикалык токойго да алып чыккан экен. Ал жакта да көзгө басарлык бир топ кызыктарга күбө болуу мүмкүн. 67 гектарга созулган тропикалык токойдо кокос дарактары, ден соолукка пайдалуу өсүмдүктөрдүн түрү көп. Индустар кокос дарагын ыйык деп, аны кыюуга жол беришпейт. Ал эми жаныбарлардын ичинен уй ыйык жаныбар деп саналарын билебиз. Көчөлөрдө жай баракат эркин баскан уйлар көнбөгөн адамдардын көзүнө дароо урулат. Жаныбарлар дүйнөсү да өзгөчө таасир калтырганын айтат Гүзеле. Жылаандын түрлөрү, крокодил, маймыл, тоостон тартып жолборс, аюу, бугуу сыяктуу жаныбарлардын түрү бар. Ал эми туристтер үчүн өзгөчө кызыгуу жараткан пил. Бул жаныбар берекелүү жергенин коноктору үчүн кадимки эле шоу тартуулайт экен. Өзгөчө эсимде калган бул пил болду, анткени мен пилге минип, ал хобот менен суу чачып мага абдан жакты. Индияга барып айтылуу чайын ичпей кайтуу болбос. Жыпар жыттуу чайы суусунду кандырып, ырахаттар тууласа, түрдүү мөмө жемиштердин ширелери да өзгөчө айтып бүткүс жагымдуу даамга ээ. Бирок бул жердин суусу андай жагымдуу эле калтырбаптыр. Крандан аккан сууну ичүү болбойт деп атайын тазаланган суу беришкени менен, анын өзгөчө жагымсыз даамына көнүү, таза булактан суу ичип чоңойгон биз үчүн мүмкүн эмес дейт Бурул Исмаилова. Гоанын жашоочулары кичипейил жылмаюудан жазбаган эл. Бири бирин таанып билбесе да көчөдөн саламдашуудан жазышпайт деп кошумчалады Бурул. Туристтик аймак болгондуктан байтор басымдуу көпчүлүгү соода менен алек. Гоалыктар жергиликтүү конкани тилинде сүйлөшөт. Андан тышкары хинди жана англис тилдерин жакшы билишет. Орусиядан туристтер көп баргандыктанбы, айрымдары орус тилинде да анча мынча баарлашат. Көбүнчө аларда сари кийишет, кыздар да кийишет, апалар да, айымдар да кийишет экен сари. Кадимки эле материал эле, биздикиндей эле материал 8 метр, 9 метрден болот экен. Сөз болуп жаткан аймактын жолдору өтө тар. Тар жолдо мотоцикли, машинасы, велосипеди, автобусу, КАМАЗы да жүрө берет экен. Жол жээгинде таштанды үйүлүп, шаарчалар таза эмес. Ал эми деңиз жээги бул жактын чыныгы көзгө урунарлык туристтерди тарта турчу көзүрү. Бир жактан деңиз толкуну, экинчи тараптан ысык шамал урат. Айтып өткүс керемет. Мына ушундай кызыктардын баарына Суперсулуу 2012 Гүзеле Келдибаева жана дагы Суперинфо гезитинин башкы редактору Бурул Исмаиловалар күбө болуп кайтышты. 10 күндүк эс алуу укмуштуудай эмоцияларга бай, эстен кеткис өткөнү айтпаса да түшүнүктүү болсо керек. Биринчиден Суперинфого рахмат айткым келет, анан кыздарга да айткым келет. Катыш кыла бул абдан кызыктуу конкурс, вообще это как в сказке. बड़े धोखे हैं
Абуди дидетелла.